ырча Алмаз Шаадаев өзүнүн Instagram баракчасына Москва шаарында түшкөн сүрөтүн жүктөп, баяндамасына Москванын эң ишенген жери деп жазды. Бул пост катуу талкууга алынып, ырчынын дарегине терс ой пикирлер айтыла баштады. Көпчүлүктүн ою боюнча Алмаз Шаадаев Москва шаарын кемсинтип, ал жакта иштеп жаткан мигранттарды басын кандай кабыл алды. Ар тараптуу сын пикирлердин арасында окурмандардын бири чечендер сени союп салса экен деп жазууга да жетишти. Ал эми ырчы өзү бул пикирге чыдабай кетип, каргаганын как башыңа тийсин деп жооп кайтарды. Бүгүн 19 ноябрь ырчы Омар Жанышевдин туулган күнү. Жакын санаалаштары ырчыны таң аткандан баштап эле интернет баракчалары аркылуу куттуктай башташты. Омар быйылкы жылы 30 жаштын белин ашат. Ал туулган күнүн кантип жана кайдан тосоору тууралуу өзү эч кандай маалымат бере элек. Эске салсак, ырчы жубайы Диана экөө тун наристесин күтүүдө. Кыргыз эстрадасында дарегине көп сын пикир айтылган ырчылардын катарын Асель Кадырбекова да толуктайт. Бул ирет ырчынын кош бойлуулугу тууралуу ойлор көп айтылууда. Айтылган пикирлерге Асель өзү так жооп бербей келет. Instagram баракчасына акыркы жүктөгөн сүрөттөн Аселдин курсагынын чыгып калганын байкоого болот. Ырчынын бул жаңылыкты элден сыр тутуп жаткандыгы көпчүлүктү таң калдырып келет. Ырчынын жолдошу Нурлан Насип да бул тууралуу маалымат берүүдөн баш тартууда. Эске салсак, буга чейин Асель менен Нурландын бир нече күнгө созулган үйлөнүү тою кымбат баалуу үлпөт көйнөгү талкууга алынган. Дайыма күлүп жайдары жүргөндөй аттуу кыргыздын ырчы кызы жакында социалдык желилердеги баракчалардын бирине экинчи дипломдуу болгонун жазып чыкты. Негизи ырчы Нена башкалардай болуп өзүнүн жеке жашоосун, жаңылыктарын социалдык баракчаларга чыгара бербейт. Бирок бул жолкусунда жакшы жаңылыгы менен бөлүшкүсү келдиби, Айтор Кыргыз Улуттук Илимдер Академиясынын культурология факультетине аспирантурага тапшырып жатканын айтып чыкты. Буйруса билимимди жогорулатсам, балким профессор болонбу деген кыялында кайтып өтүптүр. Ырчы Айжамал Кабылова жеке баракчасы аркылуу кимдир бирөөгө бир кезде дос болуп жүрүп, душманга айланган инсанды кечээ көрүп, аябай боорум ооруду. Бир убакта сүйлөгөн сөздөрүбүз айланып, өзүбүзгө келерин унутпайлы. Кайтар дүйнө бул, деп жазган. Ырчы кандайдыр бир себептер менен билдирүү калтырган бөлүгүн жаап койгон. Андан бир аз убакыт өтпөй эле Кыз Бурактын илгерки солисткасы, кыздардын жетекчиси болуп жүргөн Кенже Дүйшеева мындай деп жазды. Өйдө карап түкүргөн түкүрүүң өз көзүңө түшүп жатканын сез, айткан тилектериң өз башыңа айланып жатканын туугуң. Мүмкүн кайтып келген кайтар дүйнөң сенин. Кыздын кыялы туркуңго маалым дегендей, сени тээ илгертен билем. Сен илгери кийин досум да, душманым да эмессиң. Жөн гана окуп бүткөн китебимсиң, деп жазды. Чындыгында эки ырчы аттарын ачык айтпаса дагы, жашыруун түрүндө бири-бири менен айтышып жаткандарын байкоого болот. Бул тууралуу Кенже Дүйшеева дагы, Айжамал Кабылова дагы азырынча комментарий биригишкен жок. Акыркы жылдары Кыргызстанда той көбөйгөн сайын тамадалык кесипти аркалагандар да көбөйдү. Ошондой тамадалардын бири Эрнис Бөрүбаев жергиликтүү гезиттердин бирине берген маегинде тойдогу кызыктуу окуялардан айтып берди. Тойдо таң калтыра турган окуялар абдан көп болот. Аз күн мурун бир тойго тамадалык кылдым. Жаштар сейилдеп саат 8:30 келишип, менин тамадалык тажрыйбамдагы эң кеч башталган той ошол болду. Жар-жар менен кирип келаткан эки жаш кадимкидей эле тарткылашып, урушуп киришти. Элдин баары таң калып эле карап калышты. Төргө отургандан кийин да уруштары токтогон жок. Ата-энелери сүйлөп атышат, алар урушуп турушат. Уялганымдан жакын барып, тынч отуруп тургула, той бүткөндө каалашыңарча урушасыңар, деп араң тынчыттым. Көрсө жигит, достору менен кыздын үйүнө түшкү саат 12:00 эле барыптыр. Кыз жасанып жүрүп саат 5:00 даяр болуптур. Ошентип сейилдегенге убактылары тар болуп, ресторанга кечигип келишиптир. Антрактан кийин табышып алышты окшойт, күлүп чайнап олтуруп калышты. Ильяздын ырын казактардын Made in KZ тобу кыргыз тилинде аткарып чыкты. Бул тууралуу видео YouTube каналына жарыяланды. Анда казактардын улуттук аспабы болгон домбра менен коштолуп ырдалган. Чындыгында көпчүлүк аткаруучулардын чеберчилигине баа берип, домбра ырдын көркүнө көрк кошкондугун билдирген пикирлер көп калтырылган. Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Кызыл жолук жалжалдын повестинин негизинде тартылган Мен Тянь-Шань тасмасынын белгилүү саундтрегине
майланган ырды кыргыз ырчылары дагы ырдап келет. Алардын арасында Нурчолпон, Мирбек Атабеков дагы аткарып жүргөнү белгилүү. Ал эми кинонун заманбап тартылган тасмасы өзбектер менен биргеликте ишке ашып, ушул жылдын декабрь айларында көрсөтүлөт.